Сени колдогон шайлоочуларың да күчтүү болот, элиң да күчтүү болот. Ошон үчүн сен абдан күчтүү болушуң керек. Только вперед. Ну, сен узун болсоң, мен сенден да узун. Болду. Өткөзүп коесуң, э. Жок, эми Бияка өтүп кетиңиз. Мен мындай да, Садыр, Көрүшүп койсоң эмне болот? Бул күндөрдө өтөт. Бирок единственный ошол Эмил Каптагаев келип, баягы өзү айтайын десе, сот уруксат бербегени, бул аябай акыйкатсыздык да. Ал келип антип өтүш керек эле. Сенин элиңе жасаган эмгегиң абдан чоң, күчтүү саясатчысың, күчтүү инсансың. Сендеги бар дух мен бир жигиттен көргөн жокмун. Мына ушуну айтып коеюн. Ошончолук чоң духуң бар. Сен башка жаш жигиттер неме кылсаңар, эми мени түрткү. Элге, журтка салам. Мени только кучакташ керек. Жок, келиңиз. Ошон үчүн Болду, тынч, баары отурсун, тынч. Отургула эми, мына өзү. Кадатылым, хорошо? Отуруңуз. Отуруңуздар. Сенин духуң жаштаргачы өрнөк болуш керек. Отуруңуз. Болду эми, айтпадым, отуруп коюңуз. Айгүл, тынч эле отур. Жакшы.